Ассалому алейкум, Ак-Таш аймагынын тургундары! Мына азыр балдар мына Жылгелди айылына ушу коронавируска каршы дезинфекцияны башташты. Азыр мына биз колдон келишинче, мына балдар түнү күнү иштеп атышат. Ушу балдардын эмгегин сыйлап, силер үйдө тынч отуруп бергиле, ушу колу коңшуга чыкпай, тартипти сактап, биз колдон келишинче ушу жасайбыз. Мына кыргыздын жигиттери бар экен, мына азыр гумпомощтар дагы келип атат. Колдон келишинче ушу жакыр үй бүлөлөрдөн баштап таркатабыз. Эми сиздерден бир сураныч: тартип сактап, үйдөн чыкпагыла, мына коло коңшуга деле кирбей тургула. Азыр мына эртеңден баштап уже өзгөчө абал кирди. Эртең менен 8ден кечки 7ге чейин, уже кечки түнкү 7ден эртең мененки 8ге чейин ушу өзгөчө абал кирди. Сыртка чыкпай, тартипти сактагыла, силерден сураныч. Биз мына колдон келишинче иштерди жасап атабыз ушу элибиздин тынчтыгы, саламаттыгы үчүн. Силерден сураныч: тартипти сактап бергиле.